Салам, достор. Биз медиа сабаттуулук боюнча подкастыбызды баштадык. Биринчи сезондогу подкасттарыбыз 5 сериядан турат. Мында биз азыркы учурда медиа сабаттуулуктун эмне кереги бар, дүйнөлүк жана Кыргызстандагы тажрыйба тууралуу сүйлөшөбүз. Подкасты Наргиза Нанакеева жана мен Айзада Калканбекова алып барабыз. Ошондой эле бүгүнкү чыгарылышта коногубуз бар. Ал Факт-чек KG сайтынын журналисти Асель Соронбаева. Саламатсызбы, куш келдиңиз. Саламатчылык, рахмат. Бүгүнкү ошо сиздерге талкууга салайын деп атам. Медиа жана санарип сабаттуулук учурда эмне үчүн актуалдуу болуп турат? Сиздердин оюңуздар кандай, Асель? Эми учурдагы социалдык тармактардын өнүгүшү менен интернет желесинин ушундай биздин жашообузга кирип сиңип кетиши менен маалыматты дагы мындай ылгап кабыл алуу талабы өтө курчта учурдачы. Ошого байланыштуу кандай маалыматты кабыл алыш керек, кандай маалыматты ылгаш керек, ал чындыкка дал келеби же дал келбейби, ошол сыяктуу жөндөмдөр ар бир колдонуучуда, ар бир социалдык тармактын колдонуучусунда, ар бир интернет колдонуучусунда болууга тийиш да. Анан бул маалыматтын арасында таштандын маалымат болот, бизге кереги жок, же болбосо маанилүү маалымат болот, анын арасында фейк болот, манипуляция болот. Анын баарын ар бир колдонуучу ылгап билип, анан кабыл алуусу өтө маанилүү учурда. Себеби фейктердин зыян жагы дагы болуп калган учурлар болот да. Кыргызстанда мисалы медиа сабаттуулукту мисалы ушу көтөрүнүн үстүндө иштеп жатасыздар. Мисалы медиа сабаттуулук деген өзүнүн түшүнүгү мындай жалпак тил менен түшүндүргөндө эмнени түшүндүрөт? Менин түшүнүгүм боюнча ушу медиа сабаттуулук бул маалыматты туура кабыл алуу да. Маалыматты туура кабыл алып, ошону сортировка кыла билүү да маалыматтычы. Анан Факт-чек KG ресурсу 2018 жылы май айынан баштап иштеп келет. Мына 3 жылдын жүзү болуп калды. Мындай ресурстар дээрлик дүйнө жүзүндө бардык өлкөлөрдө бар десем жаңылышпайм. Сиздерге көп кайрылышабы Кыргызстандан? Колдонуучулар өтө көп кайрылат социалдык тармактардан. Кандайдыр бир күмөн жараткан маалымат пайда болсо эле ошо Факт-чекке текшерип коюу өтүнүчү менен кайрылган учурлар көп болот да. Себеби биз социалдык тармактарда ар бир платформада өзүбүздүн ишибизди алып барабыз. Бул сайтта Instagram, Facebook жана Twitter баракчаларыбыз бар. Ошол жакка дагы жазып жеке куржунга жазып турушат. Текшерип берүү өтүнүчү менен. Анан биздин фактчекерлер командасы бул маалыматты онлайн куралдардын жардамы менен интернеттин жардамы менен ачык булактардан текшерүүнү өздөштүргөн. Эми биз ошо региондорго дагы ар бир колдонуучу өз алдынча маалыматты текшере турган мүмкүнчүлүгү бар. Ошол нерсени жеткирели деп атабыз да. Жөнөкөй эле куралдардын жардамы менен текшере алгандай болупчу. Фейктин курмандыгы болуп калбаш үчүн. Сиз мисалы өзүңүз медиа сабаттуулук боюнча эксперт катары айтып кетсеңиз, мисалы фактчекке иштегенден мурда, же болбосо фактчекке келгенден кийин да фейк, кандайдыр бир фейктен курмандык болуп калган учурлар болду беле, же болбосо өзүңүздү мисалы иштегенден бери мындай аябаганда эсиңизде калган бир кандайдыр бир фейк видео же фейк маалымат жөнүндө дагы айтып кетсеңиз? 2 жыл боло ойноп калды ушу фактчекте иштеп жүргөнүмө. Дайыма өзүмдүн жакындарыма, туугандарыма ушул бул фейк, тиги фейк деп дайыма маалыматтар жөнөтүп турам. Бирок кечээ күнү эле мен ошо бир тууган эжем акысыз айфон алып ал деген ушундай бир кайырмакка илинип калып өзүнүн жеке маалыматын берип алды да. Ушу шилтеме аркылуу, күмөн жараткан шилтеме аркылуу өтүп, ошо ватсаптан болобу бир мессенджер аркылуу анан мага жөнөтүп, ушуну текшерип көрчү, ушул мен күмөн санап калдым деп калганда мен аябай таң калдым да. Биз эми канчадан бери эле какшап келеатабыз, эми же өзүбүздүн жакындарыбызга дайыма айтып келебиз, жада калса балдарым да ушинтип калды да, бул фейк мама депчи. Ушундай бир эмеге жетип калдык да. Анан бирок ошо бир тууган эжем жогорку билимдүү, башка чет өлкөдө жашайт, ошо баягы көз карашы, кругозору кенен, бирок фейктин курмандыгы болуп калды. Андай учурлар көп эле болот да. Негизи апаларыбыз менен эжелерибиз менен кантип күрөшүш керекпиз ушул фейктерди туура таанылгыла, тааныбагыла депчи? Бул абдан эле оор го. Ал нерсе үчүн биз социалдык тармактын колдонуучуларын биз күнөөлөй албайбыз да. Себеби мисалы пандемия учурунда дагы өтө көп дарылар тууралуу, маскалар тууралуу да фейктер тарап кетпедиби? Алар эми аны көбөйткөн себеби бул мындай жаман максатта көбөйткөн жок да, алар сактап калайын, ушу өзүмдүн жакын туугандарымды коргоп калайын деген баягы инстинкт болуп атат.
жатат да, бул чо энелердин инстинкти деп койсом болот да. Анан биз анчун аларды күнөөлөбөй, мисалдарды келтирип, мисалы үчүн бул фейк болуп чыккан, далилдерди келтирип, мына момундай факт чекерлер момундай иштерди жүргүзгөн болчу деп, алардын медиа сабаттуулугун өстүрүүгө баягы салым кошушубуз керек да. Мындай күнөөлөгөндө бул туура эмес болуп калат да. Себеби алар эне катары өздөрүнүн айлана чөйрөсүн, балдарын, тууган уругун коргоп калайын деп, баягы чатта туугандар деген чатка жөнөтөт атпайбы, абайлагыла, сак болгула, анткиле минткиле депчи. Төрт редакция биригип пандемия учурунда аябай катуу иштеп күнү түнү текшерип аттык ошол маалыматты карантин учурунда. Бирок ошондо да жетишпей аттык да. Негизи дүйнө жүзүндө кандай болот деп, Наргиз, сиз да мурда факт чекте иштеп кеткенсиз. Ушу медиа сабаттуулук боюнча кандай иштер жүргүзүлөт? Ошол жөнүндө айтсаңыз. Биз мына бир жыл мурда ушу Америкага IVLP программасы менен барганбыз, бул окуу программа да. Анан дал ушу фейктер менен күрөшүү, дүйнө жүзү мисалы Америкада кандай болуп жатат, барып өз көзүбүз менен көрүп алардын да тажрыйба алмашуу жүргөндө биздечи. Анан биз өзүбүздүн өлкөбүздө Кыргызстанда тууралуу айтканбыз. Алар өздөрүн Америкада эмне кылып жатышат ушул боюнча. Мисалы биздин Кыргызстанда фейк менен күрөшүүнүн туура жолдорун биз алигече мындай жакшы аңдап биле элекпиз да. Ал эми аларда болсо, алар фейктер бизде эле, аларда деле фейк менен күрөшүү, медиа сабаттуулук, мисалы адамдар ишенип алышып, сынчыл ой жүгүртүүнүн деңгээлин көтөрүүнүн үстүнө алар деле иштеп жатышат. Бирок алар туура жолду тандап алышты. Мектептерде эле окуучуларга мындай кадимкидей медиа сабаттуулугун көтөрүү боюнча атайын сабактарды киргизишет. Бизде дагы мисалы бейөкмөт уюму бар, маалымат каражаттарды колдоо борбору бар. Мына алар дагы билим берүү министрлиги менен бирдикте мындай мультфильмдерди дагы, мындай видео сабактарды дагы көптөгөн жасап жатышат, аракет кылып жатышат. Бирок ушуну бизден мамлекет колго алса абдан сонун болот эле да, анткени билим берүү министрлиги мамлекеттик орган да. Ал жака мисалы мамлекет жактан буйрук түшүш керек дегендейчи. Бунун ордуна биз болсо тиги манипуляция боюнча жана фейктер менен күрөшөбүз деп мыйзам киргизип жаткан киргизүүнүн үстүнөн дагы канча жолу мындай демил келип мурунку президенттин азыркы президент учурунда дагы ушундай аракеттер көрүлүп жатат да. Тилекке каршы биз ошо билишибиз керек да, бул фейктер менен күрөшүү интернетте мүмкүн эмес. Анткени интернет бул эбегейсиз мейкиндик, ал менен күрөшүү такыр мүмкүн эмес, интернетти көзөмөлдөө мүмкүн эмес. Ошон үчүн бул жерде бир гана жол бар, ушу Американын атаган жолду бизде дагы эметишибиз керек. Анткени алар бул фейкти мисалы канча жылдан бери изилдеп көрүштү. Биз дагы ошол жолду тандап эле билим берүү мекемелеринде ушу балдарга кичинесинен үйрөтүшүбүз керек. Медиадан, интернеттен алынган, керек болсо телевидениеден, радиодон, бүткүл медиадан алынган маалыматтардын баардыгына ишенбөөчүлүк биринчи кезекте ушул нерсе болуш керек да. Сынчыл ой жүгүртүү, сынчыл көз караш менен карашыбыз керек. Негизи эле Америка эле эмес, дээрлик Европа мамлекеттери, дээрлик көптөгөн өнүккөн өлкөлөр ошол мектеп курактан баштап эле ушул сабакты өтүп келатышат да. Ошол эң туура жол да. Бизде Кыргызстанда баардык эле аймактарга жеткиликтүү болбой жатат окшойт анда, ал программа. Асель, мисалы силер тренинг өткөрүп жүрөсүңөр да, силер факт чек KG, мисалы факт чекерлер. Анан кийин мисалы ошол аймактарга да барып жүрөсүңөр, ал жакта мисалы фейк менен күрөшүп кантишет алар? Мисалы фейктерге ишене беришеби, же өз алдынча мындай кандайдыр бир текшерүү жолдору? Ал жакта абал кандай э? Аймактарды атасыңарбы? Негизи биз аймактарды кыдыра элекпиз. Башында Бишкек Чүй облусунан баштаганбыз офлайн тренингтерди. Анан былтыр пандемия учурунда аймактарга онлайн өттүк. Бирок аймактагы жаштарга өттүк да. Жогорку класстын окуучулары, анан кийин студенттерге онлайндан вебинарларды өткөрүп аттык. Бирок дээрлик ошо региондорду толук камтуу өтө бир чоң жумуш да алчы. Негизи ошо региондорго кантип жайылтсак болот да? Ошону сиздин оюңуз кандай? Сиздики деле Наргиз, кантип ойлойсуздар? Мисалы региондордогу ошо социалдык тармактарды көп колдонобуз да. Айылда айылдын группалары бар, мисалы WhatsAppтачы. Ал жакта массалык түрдө ар түрдүү ушундай маалыматтар кеткенде адамдар тез ишенет да. Ошол нерсе чын эле турбайбы деп өзгөчө. Ал жакта улуу муундагы апаларыбыз көп, алар тез ишенип кетишет. Алар эми региондордо деле социалдык тармактарды колдонот да, Instagram, Facebook деген сыяктуу, Telegram деген. Анан биз ошо FactCheck KG сайтынын социалдык тармактарда, бардык социалдык тармактарда баракчаларыбыз бар. Ошол жака катталып, анан макалаларды, кандай макалаларды жаратып атабыз, ошолор туурасында маалымат алып турушса болот, кандай куралдарды колдонуу менен. Кайрылса болобу?
кайсы бир видеону алган болсо аны бул фейкпи же бул чынбы деп сурап кайрылышса болобу? Аябай көп кайрылышат. Негизи бизде жеке куржунга ошо социалдык тармактарда личкага көп жазышат да. Анан биз айрым макалаларды ошонун негизинде да даярдаган учурлар болот да. Факт-чек деп ошо англис тилинде териш керек, анан ошол баракчаларды тапса болот. Бүткүл адамдар деги эле мисалы маалыматты кандайдыр бир жерден алып атканда ойлонуш керек да биринчи кезекте. Бул маалымат чынбы же калыппы? Бул ал өзүнө көз каранды да биринчи кезекте. Анан экинчиден мына факт-чекейчи ресурсу бар. Ошол жактан эгерде чынбы же калыппы деп текшергиси келсе, мисалы факт-чекейчи сайтына кайрылса, Facebook булардын бардык социалдык түйүндөрдө өздөрүнүн баракчасы бар, ошол жактан да текшерип бере алышат. Анан негизи эле ушу фейк менен күрөшүү, фейктин артында мисалы атайын кызыктар адамдар болот көбүнчө. Мисалы азыркы шайлоо убагында алар көптөгөн мисалы саясий партиялар фейктерди колдонуу менен мындай өздөрүнө мисалы бири бирин каралоо ошол технологияларын жасашат. Мындан тышкары мисалы дүйнө жүзүндө мисалы Кытайга каршы, же Россияга каршы, же Америкага каршы мындай идеологиянын үстүнөн дагы атайын фейктер тараган учурлар болот. Анан көпчүлүк учурда мындай бытовой фейк маалыматтар деп коет, турмуш тиричиликте колдонгон. Бул деген мындай жөнөкөй эле элементардуу түрдө мисалы Кытайдагы жасалган жана жасалмайт, Кытайда жана жасалма жумуртка, күрүч, пластиковый күрүч, мынакей факт-чекейчи ресурсу мисалы ошо мен да иштеп турган учурда биз дал ушул ошо видео сабактарда жасаганбыз да, ошо мынакей Кытайдагы жасалма эт деп мынакей видео кетип атабы. Мына кадимкидей видеодо эттей көрүнүп турат, бирок чындыгында бул болсо пластикалык жанагы трубалар жасаган эле завод. Ал жерде пластикти кадимкидей кызыл ала кылып эзип туруп эритип туруп анан кийин андан ары ошо пластик жасалып атат. А видеодо эттей болуп көрүнүп турат, а мынакей Кытайлар бизге этти дагы жасалма жасап туруп бизге жиберип атат. Күрүч боюнча деле ошол эле. Күрүч боюнча бул пластиковый бөтөлкөлөрдүн эмеси, кристалдары, кичинекей желим кристалдары да, ошол ошол жана клёнкаларды салып анан кийин мясорубкадан өткөрүп чыгарып атпайбы э? Бул ошол күрүч деп берип атат, бирок ал күрүч эмес, бул кристалдар, ошол ошону үйлөтүп туруп анан бөтөлкө жасайт да. Эң кызыгы ошол видеону мисалы жанагы күрүч боюнча мисалы жасалма Кытайдан мынакей жасап атышат дегенди РТР каналы, россиялык мисалы аябай белгилүү популярдуу ошо ТВ каналдан көрсөтүшкөн. Бул аябагандай, мен жана айтпадымбы, фейкти атайын таратышат депчи, атайын идеология Кытайга каршы. Экинчиден бул деген мисалы өздөрүнүн аудиториясын көтөрүү үчүн дагы жасалган. Атайын жасашабы ошондо? Атайын фейкти чыгарышат, көбүрөөк көрүп, аларга лайк басып, комментарий басып, ошентип реакциядагы адамдар тарабынан көбүрөөк болот да, алардын максаты мына дал ушул. Негизи кандай кыйынчылыктар болуп атат эми азыр ошо фейктерди аныктоодо, адамдарды сынчыл көз карашка үйрөтүүдө кандай кыйынчылыктар болуп атат да? Мисалы мен өзүм эле жеке турмушумда мисалы апам аябагандай социалдык тармактын активдүү колдонуучусу. Апам мынакей пенсия курагында, кудай буюрса 70 жашка жашы жакындап калды буюрса, ал болсо мисалы ар кандай фейктерге ишенип алып эле, фейктер деген мисалы фейктердин жолдору да абдан көп да, алар болсо телефондон дагы ар кандай жалган маалыматтарды жиберип мындай өздөрүнүн торуна илип алганга аракет кылышат да. Мисалы көз боемочулук жолу мененчи ар кандай. Ошентип мен апам да бир эки жолу аябай ишенип алган учурлары болгон. Бир аябагандай бир мисалын айтып кетейин, баягы президенттик шайлоонун алдында Садыр Жапаров каза болду деген маалымат да чыгып кетпеди эле, фейк маалымат э, аябагандай тез тараган маалымат болду. Анан апам кудай ай деп түнү бою сарсанаа болуп чыкты. Сарсанаа болуп кудай ай деп түнү бою кудайга жалынып чыккандай ушул маалымат. Мен айттым да, апа сиз ишенбей эле туруңуз, бул фейк десем, анан кудай ай фейк болуп калса экен, кудай ай фейк болуп калса экен деп таң аткача кудайга жалынып чыккан да. Ден соолугуна зыян адамдардын биринчи кезекте, кадимкидей атайын мындай айтпадыкпы, давление көтөрүлдү, кан басымы көтөрүлдүпү, ушундай эмоцияны чакырган мындай ушундай фейк маалыматтар болот да. Менде дагы кечээ күнү эле жаңы мисал кечинде эле апам келди үйгө, келип отуруп эле чайга отурсак эле дароо эле видеолорду жөнөтүп баштады мага. Карачы муну, мен жолдон келатып көрдүм деди, мага жөнөтүштү деди. Ал видеону карасам бет каптардын ичинден кара курттар чыгып атат деп ошону анан мындан ары бет кап тагынбай эле коелу, булар бизди ушинтип оозу мурдубузга чейин курттарды киргизип атышкан турбайбы деген видеолорду жөнөтүп, анан апа бул фейк, ишенбеңиз десем, ай фейк деген эмне деп
дейт, тағы айрачы маға. О, маскаларды тағын башыуыз керек, ал маскаға атайын ти, коронавирустың өмелерін сейп қойшатканды, ошол болғын, пандемияны өчірінді дағы қайсы. Дезинфекция қылғаннан кейін базардағыларын бар орып қалды деп. Европа өлкөлерінде деле ишенишип, ошо 5G антенан, ошо 5G антена коронавирустың таратуда деп, 26 антена вышканы талқылап қойшқан кенде өрттөпчү. А бирок чындыгында бул фейк эмеден тараган экен. Алгач ошо Кытайда коронавирус чыкканда алар жаңы стационар, жаңы поликлиникаларды, ооруканаларды куруп баштаганда, анан куруп баштаганда баягы интернетти жактан тартып келбей эле жаңы эле коюп коёлу деп биринчи клиника жасалып, анан кийин вышка коюлган экен да, анан ошондо клиниканын жанында вышка боло берип, анан бара-бара бул экөөнүн бир байланышы бар болуш керек деген миф пайда болгон да. Балдар аянчасында эле балдарын ойнотуп отурушат, келин, кыз келиндер, анан кийин эле ушу сөз жүрүп калды вакцина боюнча, эмдөө боюнча. Анан Казакстанда бир келин айтып калды, казакстандыктар биз такыр эмдөөгө каршы болуп жатабыз, анткени чип тиги эмдөө менен кошо чип киргизип коет экен, атайын тиги Кытай атайын жасап ошонун үстүнөн атайын ошо чипти киргизип коюп, анан адамдарды контролдоп калышат экен аң сезимин депчи. Анан мен айттым да ошол жерде, мисалы 30-тай кыз келиндер бар эле, анан мен айттым: бул фейк, чоң кыз, сен мындай айта бербе моундай көп элге, бул деген фейк маалымат, ал чиптерди киргизбейт, десем эле: эже, өлүп кетейин, мынакей мен өз көзүм менен көрдүм, колдорун кесип туруп чипти да киргизип атышат деп, ушундай мындай чындыкка окшоштуруп карганып айтып койду да. Берки жактагылар ушинтип айтканда, мисалы, ишенет да. Бул мындай түздөн түз эле фейк маалымат, ушунчалык ишенип алган да ошол фейк маалыматтаргачы. Бул деген мындай коркунучтуу нерсе да, анткени бул ал сөзү менен биздеги Кыргызстандагы адамдарды дагы мындай эмдөөгө каршылык чакырык болуп эсептелинет да. Бул аябагандай коркунучтуу нерсе. Ошон үчүн фейк маалыматтары менен күрөштү, фейк маалыматтарга ишенбеш керек экенин биздин, мисалы, ушул факт чекерлери, силер жасап жаткан жумуш, мисалы, аябагандай чоң ролго ээ да. Мисалы, ар бир адам биринчи кезекте ишенбөөчүлүк менен мамиле кылыш керек, сынчыл ой жүгүртүш керек э. Биз ойлош керек, а балким бул калп маалымат деген ой биринчи келиш керек да. Ар бир маалыматты окуп жатканда сөзсүз түрдө, мисалы, журналисттер ар кайсы ошол эле теле аркылуу, телеканал аркылуу көрсөтүп жаткан материал дагы, мисалы, 100% чын деген дагы, мисалы, кепилдик болбой калышы мүмкүн да. Мисалы, керек болсо ошо маалымат каражаттары таратып жаткан маалымат дагы фейк болуп калышы мүмкүн. Асель, сизге кайрылгым келип атат да. Мисалы, кеңеш берип кетсеңиз ушу сөзүбүз аяк жагында текст түрүндө бир билдирүү келди деп коелу э. Ал жерде мүмкүн ушундай коронавирус деген жок экен, ага ишенбегиле деген сыяктуудай, мисалы, маалыматтар келсе, ага кантип сын көз караш менен карап, кантип анын калп экенин аныктай алат? Фейктердин ошо бир нече белгилери бар. Бул сөзсүз түрдө эмоционалдуу жазылат фейк дегенчи. Сиз ушул маалыматты окугандан кийин өзүңүздүн эмоцияңызды байкап көрсөңөр, кандай абалда болуп атасыңар да. Мисалы, бир маалыматты окудук, анан маанайыбыз көтөрүлүп түшүп, же коркуу сезимдери бир нерсе пайда болот. Коркутууну пайда болду, ошол нерсени салмактап көрүш керек, анан дароо эле бөлүшкөнгө шашпаш керек. Анан фейктер көбүнчөсү бир нерсеге үндөйт да. Тез бөлүшүңүз, срочно көргүлө, невозможно молчать деп эле ушундай бир сизди бир кыймыл аракетке үндөп турат да. Ошол нерсеге дагы көңүл буруш керек. Анан фейктерде көбүн эсе башка тилден которулуп калышы мүмкүн автоматтык түрдө программалардын жардамы мененчи. Ошон үчүн каталар да кетип калат да. Баягы сөздөрдү, мисалы, орусча келсе маалымат, ал англис тилинен которулган же башка тилден которулган фейк болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн сиз байкасаңыздар, баягы система компьютер которуп койгон да, алчы баягы чыныгы адамдын тилине окшобой калат да. Ал нерсе дагы бул фейк экенинен маалымат берет да. Анан ошол нерселердин баарын көргөндөн кийин бул маалыматты башка булактардан да окуп көрүш керек. Башка булактар бул тууралуу эмне деп жазып атат. Негизги сөздөр аркылуу, дезинфекция, вертолет, түнкү саат 12 деген сыяктуу сөздөр аркылуу гуглдан дагы суроо салып издеп көрүш керек. Мына ошол эң жөнөкөй ыкмалары да. Биз анда подкастыбызды жыйынтыктай берсек, Асель, сизде сөз барбы дагы биздин интернет колдонуучулар үчүн? Биздин сайтка катталыңыздар, биздин жасаган макалаларыбыз менен таанышып окуп туруңуздар. Дайыма социалдык тармактарда бардык, социалдык тармактарда барбыз. Факча KG ресурсу Кыргызстанда бирөө гана, ал мындай уникалдуу ресурс. Менин оюмча ушу факча KG ресурсу дагы Кыргызстан үчүн аздык кылат болуш керек, анткени фейк менен күрөш, фейктер аябагандай көп болуп жатат. Бар фейктер менен күрөшүү үчүн мына Аселден башка дагы бир 4-5 киши иштешет, бирок ошолордон дагы мындай күчтөрү жетпей кетип атат да, анткени фейктер аябагандай ийбегейсиз көп.
Кыргызстанда ошон үчүн бирок булар дагы өздөрүн колунан келгенде, мисалы жанагындай окутууларды өткөрүп, видео сабактарды мисалы өздөрүнүн сайттарында жайгаштырып, ушунун аракетинин үстүндө болуп жатышат. Бирок менин оюмча ошо адамдар Кыргызстанда ошо факт-чекейчи ресурсуна окшогон сайттар дагы да көбүрөөк болсо жакшы болот эле да. Биз бүгүн медиа сабаттуулук Кыргызстанда эмне үчүн керек, кандай абалда турабыз азыр жана кандай кыйынчылыктар болуп аткандыгы жөнүндө сүйлөштүк. Биздин кийинки подкасттарыбызда дагы биз менен болуңуздар. Биздин подкастыбыздын коногу Асель Сооронбаева, факт-чекейчи сайтынын журналисти келип, кызыктуу маек кылып, кызыктуу кеңештериңиз менен бөлүшкөнүңүз үчүн тең билдиребиз э, Наргиза. Чоң рахмат Асель, ушу сиздин факт-чекейчи ресурсу Кыргызстанда кандай эбегейсиз зор жумушту аткарып жатканыңызды баары билишет. Буюрса иштериңиздерге ийгилик. Чоң рахмат сиздерге дагы.